Салам, достор! Бүгүн кимчи жасайын деп турам. Эмнеге кимчи деп сурай турган болсоңор, ушул биз жашаган жерде корей кыздардын чакан дүкөнү бар, ошол жерден кимчи алып жүрөбүз. Ушу быйылдан баштап өзүм кимчи жасап көрүүнү ойлодум. Бул менин төртүнчү жолу жасай турган кимчим болот. Бүгүн ошо силерге биздин кыргыздардын табитине ылайыкташтырылган кимчинин жасалышын көрсөтөм. Анда баштайлы. Бир аз колдонулуучу азыктарды тааныштыра кетейин. Бул ошол корейская капустабы, китайская капуста, ошондой чыгыш элдеринин капустасы экен. Муну баардык жерден эле тапсак болот. Өзү корейлер ушул бир жылда күздө ушул жазга чейин жеп чыгыш үчүн ушул көп өлчөмдө кимчи жасайт экен. Мен ошол эки баш капустадан кимчинин жасалышын көрсөтөйүн деп жатам. Анан бизде табылышы бир аз кыйын болгон дайкон редискасы колдонулат экен. Бул дайкон редискасынын ордуна биз өзүбүз дайыма колдонуп жүргөн эле.